Мен анын жылуусун да. Урматтуу туугандар, мына Зардалыга жол бул жагынан Бөрүкөрбөскө келип, мына жогору карай жол салынып бара жатат. Бөрүкөрбөстүн ичиге жакындап калыптыр. Кудай барса, ошол жерге жетип, анан ата турган жерге жететтер. Иш өтө тездикте, ылдамдыкта жатат. Алла ыраазы болсун мына айдоочу тракторчу абаларыбыздан, инилерибизден. Мындай ишти биз көргөн эмеспиз. Алла ыраазы болсун. Кудай буюрса, буларга Алла убада кылган баардык жогорку даражадагы сооптор насип кылсын. Алла Таала ушул жолубузду куттуу, берекелүү кылсын. Мына байбичелер Зардалыга бара жататтар. Кыштаганы эшек минип жакта гана бир экөө сүйлөп, бир дуа кылың. Ошол иштеп аткандарга жана мамлекетибизди баштатканга Алла Таала ден соолук берсин, өмүрлөрү Амин. ырыскыларга берекет берсин. Кудайым, баардык жакшы, Алланын жакшы күндөрүн көрүп жүргүлө. Мына иштегенде өнүп өсүп жүргүлө. Амин. Бала чакаңардын жакшы күндөрүн көрүп жүргүлө. Алланын жакшы күндөрү болсун. Баракалла, баракалла, рахмат, аксакал.